Бул үйгө бир кыш коюлган эмес, же дубалдары кесектен да болгон эмес. Үй жыгачтан тургузулуп, каркас тибинде салынган. Үйдү курган Нуркожо Тойчиев курулуш жаатында 20 жылдан ашык убакыт иштесе, анын ичинен негизинен Европа жана Америкада колдонулган каркас үйлөрдүн курулушун жакшы өздөштүргөн. Анткени каркас үй бат бүтүп, көп каражатты да талап кылбайт. Бул салмак жеңил болгондуктан фундаментин аз каражат кетирип бүтүрүп алса болот. Артыкчылыгы анан бул жерде столбчатуу фундамент коюлуп, жер кыртышын тегиз эмес жеринде дагы толуу аймактарга дагы курса ыңгайлуу, аз каражат кетирип, бул жагынан артыкчылыктары бар. Анан үй жылуу, экологиялык таза материалдар менен бүттү. Биз ушул үйдү 45 күндө коробкасын бүтүрдүк. Кирпичтен же топурактан үй салуу үчүн жердин кыртышында эске алуу керек. Анткени типтүү үйдү салуу үчүн тегиздиктеги жер болуусу шарт. Ал эми каркастан салынган үйдү тоо бооруна да тургузса болот. Андыктан айыл жерлерине каркас үйлөр ыңгайлуу дешет куруучулар. Жылуулукту аябай жакшы кармайт. Анан бул деревянный конструкция болду, баягы өрттөн деп коркушат. Жок, ал бардыгы бизде орусча айтат огнезащита. Өрттүн ошондой күйүп кетпеш үчүн ошолору бардыгы ошол обработка болгон. Бул анча-мынча өрт болгондо дагы же болсо ошондой нерселер бардыгы защищен. Үй турган аян дөңсө болгондуктан курулушту баштоодо татаалдыктар болгон. Үйдүн ээси каркас үйдүн өзгөчөлүгүн көрүп, Каркас строй ишканасына буйртма берген. 2 ай мурда башталган үйдүн курулушу өз мөөнөтүндө аяктап, ээсине тапшырылды. Энем экөөбүз ушу үй бүлөбүз менен макулдашып, бул үй жеңил, арзан, анан бат бүтөт экен мана 2 айда. Бардык экономный, анан жылуулук жагы, анан багы жер титирөө сейсмологический жактарга бүт талапка жооп бергендиги үчүн бул азыркы заманбап үй деп карап чыктык дагы ушул прораптарга, ушул куруучуларга заказ бердик мана. Каркас үйгө негизинен жыгачтан турган курулуш материалдар колдонулгандыктан 150 метр квадрат аянттагы үйдүн салмагы 20 тоннадан ашпайт. Ал эми үйдүн сырты заманбап экологиялык жактан таза жана ысык суукка чыдамдуу курулуш материалдары менен тосулат.